Эми окуучулар класс ичинде отуруп дүйнө менен байланыша алат. Мындай шарт Бишкек шаарындагы номер 67-чи мектеп гимназиясында түзүлгөн. Ал Кыргызстанда алгачкы жолу сыноо долбоору катары иштей баштады. 9-чи класстын окуучусу Каныкей мындай шартта биринчи жолу сабак окуп жатат. Ал мындан ары белгилүү музейлерде, тарыхый жайларды видео байланыш аркылуу көрө алабыз деп кубанууда. Биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок болсо, Санкт-Петербургка барганга. Биз ушул интерактивдүү доска менен ошону көрсөк болот. Абдан так көрсөтөт. Сүрөттөрдү жана бүт маалыматтарды абдан так көрсөтөт. Бизге абдан жакты. Так, а вот теперь, пожалуйста, ответьте на все вопросы. Акылдуу класстын жакшы жери Оксфорд. Кембридж сыяктуу дүйнөнүн алдыңкы окуу жайларынын онлайн сабактарын колдонсок болот дейт мугалимдер. Ойлонуу системасы такыр өзгөргөн. Анан ошого байланыштуу биз мугалимдер дагы балдарга ошол түшүнө тургандай кылып, жаңы инновациялык технологиялар менен окутканда аракеттенишибиз керек. Жаңы инновациялык технологияларды үйрөнүшүбүз керек. Сыноо долбоору гранттык негизде каржыланган. Баасы 40 000 доллар. Анда ар бир окуучу үчүн компьютерлер коюлуп, видео камералар менен интерактивдүү доскалар орнотулган. Smart Class наша компания. Это уникальное оборудование, которое позволяет. Биздин компаниянын акылдуу классы уникалдуу жабдыктар менен камсыздалган. Аны менен ушул жерде отуруп дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрүнүн окуу жайлары менен таанышууга болот. Демек биздин окуучулар мындай акылдуу класс аркылуу эң акыркы маалыматтарга ээ болот. Мунун баары онлайн режимде иш ашат. Самых передовых университетов, школ, и это все проходит в режиме онлайн. Аталган долбоор 2020 жылдын май айында ишке ашырылмак, бирок пандемиядан улам токтоп калган. Бул компания менен бир жылдан ашык иштеп атабыз. Ковид үчүн ачылган жокпуз. Тилекке каршы майда ачылмак класс. Бирок бүт оборудование Кытайда калып, азыр эле ачылып атабыз. Бул компания бизге бир жыл гарантия берет, жардам берет, бүт техникалык поддержка менен иштейбиз. Мындай акылдуу класс долбоорун башка мектептерде да ачуу маселеси каралууда. Бул үчүн калаа бийлиги айрым четелдик компаниялар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Атабек Баймурзаев, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек шаары.